Бул Ирактын Мосул шаарындагы чыгыш райондорунун бири. 2 жыл Ислам мамлекети согушкерлер уюмунун көзөмөлүндө туруп, мындан бир аз мурдараак эле өкмөттүк күчтөр тарабынан бошотулган. Учурда бул жерде жашоо кайра жандана баштады. Көчөлөрдө дүкөндөр иштеп, тургундар кеңири жүрүп калышты. Абал бир топ жакшы. Жолдор ачылып, эл мурдагы жашоого кайта баштады. Жаратканга жана бизге жардам берген өкмөттүк аскерлерге ыраазыбыз. Азыр бизде баары акырындык менен калыбына келе баштады. Тамак аш жетиштүү. Айтор баары жакшы болот. Бирок бул аймактан алыс эмес райондордо согуштук аракеттер дали болсо уланууда. Мосулдун дагы бир канча бөлүгү террорчулардын карамагында турат. Мосулду согушкерлерден бошотуу операциясы өкмөттүк күчтөр тарабынан 3 айдан бери уланып келүүдө. Бул аймак биринчилерден болуп бошотулган болчу. Эки тараптуу кагылышуулар күчөгөн маалда айрымдар качып кетүүгө аргасыз болсо, кээ бирлери шаар аймагынан чыга алышкан эмес. Эми болсо мында муниципалдык кызматтар иштей баштады. Алдыда дагы көп иштер бар. Аймакты ичүүчү таза суу жана электр энергиясы менен камсыз кылуу керек. Ага катар талкаланган ооруканаларды калыбына келтирүү зарыл. Көп жерлерде суу түтүктөрү такыр жараксыз болуп калган. Биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Тахрир районуна ичүүчү таза суу жеткирүүнү уюштурганбыз. Бирок ал да толук ишке кирбей жатат. Кантсе да бул райондо жашоо кайра мурдагы абалга келе баштады. Бирок тургундардын айтымында талкалаган имараттарды, баалуулуктарды кайра куруу үчүн бир топ убакыт керектелет. Ошентсе да тургундар согушкерлерден боштондукка чыгышканына ыраазы.